Демек, буулануу, бууга айлануунун салыштырма жылуулугу. Биз сууну дайым эле билебиз, сууну ичип пайдаланып атабыз. Ошол суунун молекулалары тынымсыз баш аламан кыймылда болот. Мен мисалы үчүн бул суунун молекуласы көрүнүп турат мына көрүнүп. Мындай суунун молекуласы. Булар баш аламан тынымсыз кыймылда болуп, өз ара кагылышып турат. Молекулалардын өз ара тартышуу күчтөрүн жеңип, суюктуктун бетинен сыртка чыгып кетүүгө жөндөмдүү болушат. Суюктукту ысытууда молекулалардын кагылышууларынын саны арбып, чоң энергияга ээ болуп, көбүрөөк молекулалар учуп чыга баштайт. Муну буулануу дейбиз. Мисалы үчүн, молекулалар өтө күлүк молекулалар тезирээк бууланып чыгат мында. Аны биз күлүк молекула деп коебуз. Демек ошол молекулалардын сыртка бөлүнүп чыгышын биз буулануу деп айтат экенбиз. Мисалы, тарелканы көрүп турасыңар. Мына бул жердеги тарелкада суу бар. Мында суу бар. Суу бар. Анан бул стаканда суу бар. Мында дагы суу бар. Эгер де экөөнү биз бирдей жерге коюп койсок, күнгө коюп койсок, тарелкадагы суу биринчи бууланып кетет, ал эми стакандагы суу бир аз эле бууланганын байкайсыз. Башкача айтканда, бир аз азайып калгандыгын байкайсыз. Себеби эмнеде? Канчалык бетинин чоңураак болсо, молекулалар тезирээк бөлүнүп чыгып, тезирээк бууланып, абага бууланып кетет экен молекулалар. Демек бул аянтына дагы жараша болот экен. Мисалы үчүн биз жууган кирлерди жууганда жайып коебуз. Жайып коебуз. Же болбосо бул көрчүктөгү суу, жаандан кийин көрчүктөгү суу. Эгер де күн тийсе, кадимкидей буу чыгып аткандыгын байкайбыз. Демек бул дагы бууланып, батыраак кургайт. Батыраак кургайт. Мисалы үчүн жайкы убакытта мына баланы көрүп турасыңар. Бул жерде баланы көрүп турасыңар. Бала көлгө түшүп чыккандан кийин үшүп кетет. Эмне үчүн үшүп кетет деп ойлойсуңар? Себеби денесиндеги суунун молекулалары учуп чыгып, өзү менен кошо энергияны кошо алып чыгат. Ошон үчүн бала үшүп кетет. Үшүп кетпеш үчүн тезирээк ачынып, анан жылууланат. Себеби мындай туруп турганда молекулалар кошо энергияны алып чыкканда бала үшүп чыйрыгып кетет. Демек анда мындай жыйынтыкка келели. Суюктуктун бетинде пайда болуп туруучу буу пайда болуу буулануу деп аталат. Буулануу деп аталат. Суюктуктун температурасы канчалык жогору болсо, буулануу ошончолук тез болот. Демек суюктуктун буулануусу анын бетинин аянтынан көз каранды деп айттык. Азыр эле мынакей бул жерде тарелка менен стаканды мисал келтирдик. Демек кайсынын бетинин аянты чоңураак болсо, ошол тезирээк бууланат экен. Эми буунун суюктукка айлануу кубулушу конденсация деп аталат. Мисалы, мончого түшүп жүрөсүңөр баарыңар эле. Мончодо суу бууланып, буу муздак стенага тийип кайра суюктукка айланат. Башкача айтканда, стенанын бети терди. Булуттардын пайда болушу, күндүн жаашы, шүйдүрүмдүн пайда болушу дагы абадагы суу буусу муздаганда суу тамчылары пайда болот. Мисалы, мындай жыйынтыкка келели. Массасы 1 килограмм болгон суюктукту анын температурасын өзгөртпөстөн бууга айландыруу үчүн канчалык жылуулук саны зарыл экендигин көрсөтүүчү физикалык чоңдук бууга айлануунун жылуулук саны деп аталат. Биз эл тамгасы менен буугайлануунун салыштырма жылуулугун белгилейбиз. Жылуулугу. Демек буугайлануунун салыштырма жылуулугун эл тамгасы менен белгилейбиз. Анда бирдеги бир джоул бөлүнгөн килограмм. Бир джоул бөлүнгөн килограмм. Демек анда биз мисалы үчүн жерде массасы эң барабар 1 килограмм суу, 1 килограмм суу температурасы 100 градус Цельсия. Демек суу 100 градус
100 градуста кайнайт. Кайнагандан кийин канчалык отту жаксак деле 100 градуста температура тура берет, а бирок суюктук ошол убакытта буулана баштайт, буулана баштайт. Демек ошондо буулануунун салыштырма жылуулугу 100 градуста буунун салыштырма жылуулугу сонуку эл барабар 2,3 көбөйтүлгөн 10^6 даражасындагы джоул бөлүнгөн килограмм. Демек бир каралычы балдар, 1 килограмм сууну бууга айлантууда буунун салыштырма жылуулугу эл 2,3 көбөйтүлгөн 10^6 даражасындагы джоул бөлүнгөн килограммга барабар экен. Анда биз формуласын жазалы. Q барабар эң көбөйтүлгөн эл. Бул бууга айлануунун жылдык санынын формуласы. Бууга айлануунун жылдык санынын формуласы. Демек мында эң ошол буунун массасы, эл болсо салыштырма жылуулугу, ал эми Q болсо жылуулук саны, жылдык саны. Демек мында эгерде биз мындай жыйынтыкка келсек, кайноо температурасында алынган каалагандай эң массадагы суюктукту бууга айландыруу үчүн зарыл болгон жылуулук санын эсептөө үчүн бууга айлануунун салыштырма жылуулугун, бууга айлануунун салыштырма жылуулугун анын массасына көбөйтүү керек. Көбөйтүү керек. Эгер биз момундан элди тапсак, ушул жерден формуладан элди тапсак, эл барабар Q бөлүнгөн эң болот. Демек мында бул салыштырма бууга айлануунун салыштырма жылуулугунун формуласы болуп калды. Эгерде биз салыштырма жылуулугу бизге белгисиз болсо, биз ушул формуланы пайдаланабыз. Эгерде бир жерден биз эмди таба турган болсок, эм барабар Q бөлүнгөн эл болуп калат. Эл болуп калат. Демек мында ошол буунун массасын бизге тапкыла десе, буунун массасын бизге тапкыла десе, анда биз ушул формуланы пайдаланабыз. Демек буунун буу биздин турмушубузда кеңири колдонулат. Мисалы үчүн жылуулук электр станцияларда, үйдө жылытууда, мончолордо, кир жууган жайларда, турмуштук керектөөлөрдө кеңири пайдаланылат. Демек балдар, биз бүгүн бууга айлануунун салыштырма жылуулугу жөнүндө түшүнүп алдык.